Кемин районунда жоголгон 50 баштан ашык жылкылар боюнча видео пайда болду. Анда айгыр, бей кулундары менен жалпы 50дөн ашуун жылкы табылып, бир сарайда камалып жатканы айтылат. Буга чейин Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматына караганда, 22 октябрь күнү Кемин районунун ички иштер бөлүмүнө 1974-жылы туулган жаран арыз менен кайрылып, Боролдой айылынын Коңур жайлоосунан белгисиз себептерден улам 17 баш жылкысы жоголуп кеткенин билдирген. Ошондой эле 2 ноябрь күнү Кемин райондук ички иштер башкармалыгына Бишкек шаарынын 1973-жылы туулган тургуну арыз менен кайрылып, Боролдой айылында жайгашкан Карабаткак жайлоосунан 22 баш жылкы, 15 баш кулуну белгисиз себептерден жоголуп кеткенин билдирген. Ассаламу алейкум жигиттер, калайсыздар? Российский айгыр, бие, тор айгыр, ак жалгаска айгыр, күрөң төбөл, эки боз биеси бар. Оң кулактарынын, сол кулактарынын артынан ойук кулундар бар. 50 дей ма, 50-дün үстүндө ма, сондай жылкы төмен жактан келди. Белар кабылынын мытыгысында камап койдук. Бүгүн сугарып. 12-си 11-ай 2021 жыл. Телефонумуз WhatsApp'тагы номер 8777 666 222 8. Теле2 номер 877 831 5407. Тауга карай тартып баратыр жылкы жигиттер. Тез арада таратып жиберсеңиздер группадагы. Хозяин издеп жүрген чыгар. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Дастан Бекешев үгүт учурундагы мыйзам бузуулар боюнча күбө катары УКМКга суракка чакырылган. Сурактан чыккандан кийин билдирүү жасады. Дорогие друзья, всем огромное спасибо за поддержку. Для меня это очень важно. Мы за эти дни практически ко всем избирателям зашли. Ко всем. Представляете, многие, кто не хотел голосовать, пошли бы голосовать. И если бы выборы состоялись завтра, то я уверен на 98-99%, что я победил. И, видимо, вот эта статистика кому-то не нравится. Сегодня я почувствовал весь административный ресурс на себе. Меня вызвали в ГКНБ. Мне сейчас предъявляют статью 194 Уголовного кодекса. Точнее, меня привлекли сейчас в качестве свидетеля. Но я так понимаю, что из свидетеля могут и в хоть кого превратить. Я пробыл в ГКНБ 3 часа, хотя там по видеозаписи, которую они делали допрос, было всего лишь 40 минут, я сидел дольше. Мне предъявляют то, что я якобы нанимал агитаторов несовершеннолетних, но это не так, то, что там где-то с кем-то несовершеннолетние дети ходили, я это не могу контролировать, и то, что мне сейчас предъявляют, я считаю, что ГКНБ должно проверить моих оппонентов, сколько они агитаторов берут. Я практически за каждого агитатора заплатил, и мы заплатили налоги и соцотчисления около 100 тысяч сомов. Больше, чем некоторые партии. Поэтому я продолжу агитацию, и я надеюсь на вашу поддержку. Я надеюсь, что мне не будут вот такие палки в колеса вставлять. Я надеюсь на благоразумие президента, который вмешается в это и все-таки скажет, чтобы не включали административный ресурс. И с вашей помощью мы победим. Агитация будет продолжена, и я лично продолжу еще больше и активнее ходить к вам, еще больше и активнее убеждать вас, поддержать меня, хоть это трудно. Пара талап кылган Аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүлөрү кармалды. Атайын кызматтардын маалыматы боюнча, милиция кызматкерлери жарандын тергөө ишин бүтүрүп беребиз деп 70 000 сом талап кылышкан. 10 ноябрда тергөөчүлөрдүн карта номерине акча келип түшкөн. Ал эми 12 ноябрда тергөөчү кылмыш ишин токтотуу жөнүндө токтом чыгарган. Сделать это,
Токмок Олимпиадалык резервдеги адистештирилген балдар өспүрүмдөр мектебинин машыктыруучусу Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Медербек Саккараевдин үгүт иштерин жүргүзүүдө. Бул видеону жергиликтүү тургундар жиберишкен. Алардын айтымында Ильяс Маров Токмок шаарындагы спорт мектебинин машыктыруучусу болгондуктан мыйзам боюнча ал үгүт иштерин жүргүзүп, элди кайсы бир талапкерге добуш берүүгө үндөөгө укугу жок. Человек очень такой порядочный человек. Ну, действительно, он был меценатом, он несколько раз нас на соревнования отправлял. Ну, такой идет всегда навстречу. Поэтому просьба такая от меня, от нашей спортшколы, просто поддержать таких людей. И буквально, да, Лорова Лейла Кияевна, ну, родилась в нашем районе, ну, живет сейчас, получается так, что в жизни живет в Бишкеке, но тем не менее сейчас переживает немножко, хочет сделать для нас, в общем, да, для нашего Токмака, для нашего Кыргызстана. Поэтому прошу вас поддержать. Жогорку Кеңешке талапкер Ишеним партиясы мектеп окуучуларын үгүт иштерине катыштырып жатканы тууралуу кабарланып, бул видео тарады. А это для чего раздаете? Я не знаю, нам сказали раздать. Нам нечего было делать, мы раздаем. А ты в каком классе учишься? В 6-м. В 6-м? Да. А в какой школе? В 3-м. В 3-й школе? Да. Можно посмотреть, что там газеты? Понятно. Понятно. Сказали принести. Сказали принести. А этот, Аделя, кто просил? İşte Ихтибарыжы? Алгимал. Біздің әремелер подъезді бірінші этажда жашайды. Сен қаншаншы классың? 3-ші. 3-ші класс, а? Таратып келгіле деді. Неге? Не үшін екен бұл? Айтқан жоқ па аны? Бізге жөнлі таратқыла деді. Таратқыла деді. Рахмат.